Джипар Сабырова өзінің көп жылдық әмгек жолында юридика илімі бойынша мұғалім болу іштеп 6 жыл мұрда Свердлов райондық сотының соттырды таңдо тармағына сынақтық негізді өткен. Ал қызыққан кесу бойынша жүйін ғана іштебестен қандайдыр бір пайда алып келуіні жаштайынан әңсеген. Әділет шешім шығарудағы ең олытты ұчыр аны тараптарға ұғызу дейді ал. Бұл ұчырда ал көйінші мызам чегіндегі дәлелменен қошо жүрегіне ішенеді. Сот өзі чешкінді, анын қорқоқ емес болуш керек. Анкені соттырды қатышқанда екі тарап барды дайма. Бір тарап өзінікін дайма жақтайды дәлелдейді, екінші тарап өзінікін. Андан башқа сотқа басымдарды көрсөтүшү мүмкін, маракеттерді қылышып, средства массовой информации ұшыларды қолданып, іштеке қарабастан сот өзінің шешімін мызамның негізінде әділеттүү жана іштекеден қорқпой чыгарыш керек. Жогорку соттун төрайымы ардагерлер менен жолуккан учурда системада эмгектенген ардагерлердин ишмердүүлүгүн жогору баалады. Ал ошондой эле тармактын ишин жакшыртууга көп жылдык тажрыйбалары менен бөлүшүүгө чакырды. Ардагерлер тармактын чечимине калк арасында ишенимдин төмөн болушуна жоопкерчиликтүү жумушка башка жактан келген адистер себеп болорун айтышат. Анда негизги маселе татыктуу кадр саясатын жүргүзүү менен алгылыктуу реформаны иш жүзүнө ашыруу зарыл. Сот тутуму өз аброюн адилеттүү чечимдери, судьялардын кыстыксыз жүрүм-туруму, жогорку кесипкөйлүгү жана жасаган жакшы иштери менен гана соттун аброюн көтөрө алат. Ошондуктан баарыбыздын алдыбызда көптөгөн аракеттерди ишке ашыруу милдети турат. Бул милдеттерди ишке ашырууда бизге сиздердин, урматтуу ардагерлер, кеңешиңиздер, акыл насаатыңыздар керек болот. Судьялар биринчи кезекте териштирүүчүлөрдүн акыйкат жүрүшүнө кызыктар. Бул багытта мамлекет башчысы да өзүнүн кайрылуусунда белгилеп, сотторду адилет иш алып барууга үндөгөн. Андыктан ар бир сот өкүлүнүн адилеттүү чечими кайсы бир адамдын тагдыры менен байланыштуу. Бардыгы 62 жыл иштедим, бирок ошонун ичинде судьяныкы 28 жыл. 10 жылдан жогорку сотко 2 мөөнөт иштеп бердим. Бул өзү мамлекеттик деңгээлде жүрүш керек. Ооз эки эле реформа кылабыз, чоң чогулуштарды айтып коюп, президент баш болуп сүйлөсө реформа жүрбөйт. Мында өтө терең иштер жүрүш керек. Мызамдын жогорку баскычындагы калктын коопсуздугун сактоого кепилдик болмоюнча, экономикалык, социалдык жактан ийгиликке жетүү мүмкүн эмес. Андыктан азыркы тапта коомчулукта сот тармагына болгон ишенимди арттыруу багытында алгылыктуу иштер жасалып, мыйзамга бир топ өзгөртүүлөр киргизилди. Элиза Нурматова, Бексултан Курманбеков, Фалатоо 24.